Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, сиз көрүп жаткан Алатоо 24 каналы күндөмү программасы студияда Амантур Төрөбаев, Кутман күнүңүздөр менен. Жыл сайын жазгы талаа жумуштарын жүргүзүүгө жана айыл чарба тармагын камсыздоого 40 000 тоннага чейин жер семирткич алып келинет. Бейжиндеги 24-чү кышкы олимпиада оюндарында биринчи жолу жасалмак кар колдонулду. Борбордо Кыргыз Республикасынын баатыры Турдак Унусубалиев аттуу китептин бети чыгарылды. Элим Барсыңдык Коомдук Кайрымдуулук Фондунун кызматкерлери менен болгон маекти көрө аласыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, күндөмү программасын улантабыз. Алдыда кесиптешим Элиза Нурматова экономикалык жаңылыктар тууралуу маалымат берет. Элиза, сөз сизде. Рахмат Амантур, күндөмүнө экономикалык жаңылыктар менен улантабыз. Ош шаарынын бюджети бекип, бул жылы 242 миллион сомго көбөйдү. 2021 жылы салык төлөмдөрү өсүп, анын эсебинен бюджеттин кирешеси 197 миллион сомдон ашык болгон. Мындан улам быйыл шаар казнасы 242 миллион 810 миң сомго жетти. Анда сырткары муниципалдык менчик башкармалыгынын карамагында турган ижара объекттеринин, борбордук базарлардын, соода түйүндөрдүн жана унаа базарларынын ижара акылары дагы көтөрүлдү. 2022 жылга Ош шаарынын жалпы бюджети 1 миллиард 600 миллион 510 миң сом деп бекитилген. Былтыркы жылдын казнасынын көлөмү 1 миллиард 365 миллион сом болгон. Ош шаарында расмий түрдө 350 миң калк жашаса, бирасмий маалыматтарда 600 миңге жакын эл отурукташкан. 2024 жылдан баштап Кыргызстан балык менен камсыз кылууда ички рынокту толук түрдө жабалат. Бул тууралуу айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков парламенттеги тиешелүү комитеттин жыйынында билдирди. Азыркы тапта өндүрүлгөн балык эти адам башына 9 килограмм 300 граммдан туура келет. Диетологтордун айтымында бул организмге жетиштүү норма болуп эсептелет. Өткөн жылы өлкөдө 10 000 тоннадан ашык балык өндүрүлгөн. Былтыр 100 миллиондон ашык балыктын икрасы келип, ал өндүрүлсө азык 6 эсеге көп болот. Учурда өлкө буудай боюнча ички керектөөнүн 43%ын, картошка менен 123%ын камсыздайт. Ал эми өлкөдө өндүрүлгөн сүт 133%. Мындан сырткары аш көк түрдүү пайдалуу чөптөр дагы толук түрдө жетиштүү. Кумшекер 50%га, өсүмдүк пайы 20%га ички рынактын эсебинен керектелет. Ал эми калган бөлүгү кошуна мамлекеттерден экспортталат. Айыл чарба министрлиги жогорку кеңеште өткөн комитеттин жыйынында мүмкүн болушунча көбүрөөк жергиликтүү азыктар менен ички рынокту жабууга аракет көрүлүп жаткандыгын билдирди. Бул биринчиден экономикага, экинчиден экологиялык жактан таза азыктар болгондуктан ден соолукка пайда алып келмек. Ушул күндөрү Москвада Продэкспо 2022 эл аралык жарманкеси өтүп жатат. Кыргызстанда өндүрүлгөн азыктарга суроо талап жогору болууда. Бул жылы өлкөнүн атынан Advantex, Chess, Кыргыз Центрпрод, Данагра, Салам, Органикс, Азра жана ошондой эле Экофлорист жана башка компаниялар катышууда. Кыргыз ишкерлери кургатылган мөмө жемиштер, ар кандай улуттук суусундуктар, колбаса, эт азыктары, ошондой эле сүттөн жасалган түрдүү продукцияларды сунуштоодо. Мында ири жарманкелерге катышуу, өлкөгө инвестиция тартуу жана чет элдик жарандарды Кыргызстанга кызыктырып, киреше булактарын арттырууга мүмкүндүк берет. Кыргызстан бул жылы өлкөдө инвестиция тартуу боюнча дүйнөнүн алдыңкы мамлекеттерине түрдүү жарманкелерди өткөрөт. Бул багытта инвестиция министрлиги былтыркы жылы аткарылган иштер жана быйылкы пландары тууралуу маалымат берген учурда билдирди. Өткөн жылы Кытай, Түркия, Германия, АКШ сыяктуу чоң мамлекеттер менен товар алмашуу, климаттык шартта агрардык тармакка инвестиция салуу боюнча бир катар келишимдер түзүлгөн. Быйыл өлкөгө сырттан келген инвесторлорду тартуу боюнча көп иш-чаралар өткөрүлөт. Буга чейин Кытай, Түркия, Индия, Сауд Аравия сыяктуу ири мамлекеттер биздеги агрардык азыктарга кызыгуусун билдирип, бир нече долбоорлорду биргеликте ишке ашырууну сунуштаган. Аны менен бирге министрлик да чет элдиктерди тартуу үчүн өлкөнүн мүмкүнчүлүктөрүн толук көрсөткөн түрдүү жарманкелерди уюштурууда. Экспортту өнүктүрүү жана ошондой эле илгерилетүү багытында ушул жылда бир нече иш-чараларды пландаштырылып жатат. Мисалы үчүн белгилей кетсек, ошондой эле февраль айында Эр-Рияд шаарында Саудовская Аравияда көргөзмө менен жарманке өтөт. Эр-Риядка
атамекендик өндүрүүчүлөр чакырылат. Быйыл жалпы суммасы 63 миллион долларлык 6 ири долбоор ишке ашат. Анда миңден ашык жумуш орундары түзүлүп, ошондой эле жыл соңуна чейин дагы 190 миллион долларлык 11 долбоор боюнча да сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Май айында бизде ЕАЭПке кирген мамлекет башчыларынын катышуусунда инвестициялык форум өтөт. Азыркы тапта мүчөлүккө кирген өлкөлөрдөн адистер келип кол коюла турган документтерди иликтөө иштерин жүргүзүп жатышат. Анда бардык мамлекеттер менен инвестициялык мүмкүнчүлүктөрдү сүйлөшүүгө жол ачылат. Акыркы 9 айда түз инвестициялар 26% көбөйгөн. Арасында 5 тышкы соода келишими түзүлүп, жалпы 40 миллион долларга жакын суммага эсептелген иштер жасалды. Салык кодексинде дагы көрсөтүлүп, 193-токтом менен дагы өзгөчө преференциялык режим деп киргизилген. Ошон менен бирге Евразия экономикалык биримдигинин алкагында да бир нече жеңилдиктер бар. Ал жеңилдиктер боюнча да бүгүнкү күндө биздин ички инвесторлор жана тыштан келген инвесторлор боюнча дагы жалпы ушу бажы төлөмдөрүнөн бошотулат. Өткөн жылы 39 миллион долларлык 5 ири жана бир нече майда долбоорлор ишке ашты. Жалпы эл аралык деңгээлдеги 18 меморандумга кол коюлуп, ишке ашкан долбоорлордо жүздөгөн жумуш орундары түзүлдү. Элиза Нурматова, Бекжан Токтосунов, Фалато 24. Кышкы жылуулук берүү мезгили аяктаган соң Токтогул ГЭСинде суунун көлөмү 8,2 миллиард куб метр болору айтылууда. Бул тууралуу парламенттин комитет жыйынында энергетика министринин орун басары Таалайбек Ибраев билдирди. Келерки жылуулук берүү маалына чейин суунун көлөмү 12,8 миллиард куб метрге жетиши ыктымал. Жайкы мезгилде калк арасында электр энергиясын колдонууда эч кандай чектөөлөр болбойт. Жыл сайын жазгы талаа жумуштарын жүргүзүүгө жана республиканын айыл чарба тармагын өз учурунда камсыздоого өлкөгө күз айларында эле 40 000 тоннага чейин жер семирткич алып келинет. Ал эми айдап себүү иштери башталганга чейин 50 000 тоннадан кем эмес жер семирткич болушу зарыл. Быйыл бул багытта жүрүп жаткан аракеттерге кабарчыбыз Айжан Омолдошова токтолот. Бакытбек Абдырасулов жыл сайын 10 гектарга жакын жерге жер жемиштин түрлөрүн эксе, бир аз аянтка өзүнө керектелүүчү көп жылдык чөп айдайт. Түшүм мол болсун деп жаз келген сайын жер семирткич сатып алат. Өзгөчө капуста жер семирткичти сөзсүз түрдө талап кылуучу өсүмдүк. Быйыл чабаштай элекпиз. Өзү бизде эле ошол тиккен немебизге жараша жаз айларында камынып баштачык. Жаз айларында и анан ошо муктаждык болгон учурда гана эле барып алчык. Андай деле кыйынчылыкты тудурчу эмес да. А могу азыр бааларын кымбаттаганына байланыштуу азыр-азыр-азыртан ойлоно баштадык да бул көйгөйгөчү. Анан жер семирткич бербесең түшүмдүүлүк 1000 сом аяйсың, бирок 2000 сомдун түшүмүн албай каласың да, ошондой эле кеп да. Анан жер семирткич өстүрүш кыйын өтө эле. Өлкө боюнча жазга айдап себүү иштерине жалпы 45-50 миң тонна жер семирткич керектелет. Алар негизинен Өзбекстан, азыр ак көлөмдө Россия жана Казакстандан алынып келинет. Азырынча Өзбекстандан жана Казакстандан жер семирткичти чыгарууга былтыркыдай чектөө коюла элек. Ошентсе дагы тартыштыкка кептелип калбагыдай аракеттер көрүлүп жатат. Бүгүнкү күндө керектелүүсүнөн айталык 15,600 тонна келген. Жалпы анчынын азоттугу 11 000 тоннадан ашык, ал бүгүнкү күндө бар. Негизинен азыр жазгы талаачыл жумуштар эми башталып атканы мына түштүк региондо эрте жазда себилүүчү картошка себилүүчүлөр башталат. Эрте жазда себилүүчүлөргө ошол жер семирткичтер керектелет. Ошон үчүн ошолорго бүгүн пайдаланылат. Бүгүн алардын баасы аммиаксе литрасынкы 36 сом 35 сом 36 сомдон болсо, карбамиттин баасы 42 сом 43 сомдон болуп атат. Дыйкандарды арзан баада минералдык жер семирткичтер менен камсыз кылууга аны жеткирүүчүлөр ассоциациясы дагы колдоо көргөзөт. Быйыл жер семирткич негизинен Өзбекстандан алынып келинүүдө. Эки өлкөнүн ортосунда минералдык заттарды ташуу жаатында кызматташуу тууралуу 2017 жылы кол коюлган келишим бар. Жер семирткич жетиштүү, эч кыжалат болушунун кажети жок. Жумуш бул тарапта жүрүп атат, болгону гана баа кымбат. Бүгүнкү күндө эми айтып коюучу нерсе ошол селитранын баасы 40 сом, 42 сом тегереги болуп атат. Карбамиттин баасы 48 сом. Амафоз 60 сомго чейин болуп атат. Бул эми көрүнүш, бунун үстүнөн иштеп атабыз. Кудайым буюрса, арзандап да калышы мүмкүн. Эгерде колубуздан келип калса, биз арзандатканга аракет кылабыз. Негизинен жер семирткичтерге талап февраль айынан тарта апрелге чейин болот. Азыркы учурда кампаларда керектөөнүн 25-27% бар. Өзбекстанда минералдык жер семирткич чыгарган 2 завод убактылуу оңдоп түзөө иштери үчүн жабылгандыктан ташып келүү учурда солгун. Бирок келишимдерге ылайык жакында көп көлөмдө алып келүү иштери башталат. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.
Борбор калада көрүнүктүү окумуштуу тилчи Илимпоз, Манас анучу педагог, котормочу, Улуу Ата мекендик согуштун катышуучусу Зияш Бектеновдун 110 жылдыгы белгиленди. Зияш Бектенов ырда жазып, кара сөздүн да чевери болгон. Биринчилерден болуп, эне тили сабактары, грамматика жана жазуу эрежелери, кыргыз тилинин орфографиялык сөздүгү китебинин Ташым Байжиев менен бирге жазып, кыргыз филологиясынын түптөрүшүнө зор салым кошкон. Агартуучу чыгармачылык жолунда бир катар чет элдик жазуучулардын чыгармаларын кыргыз тилине которгон. Өмүрүнүн аягына чейин мугалимдик кесипти аркалап, бир катар шакирттерди тарбиялаган. Ошондой эле Манас дастанынын иликтеп, улуу эпостун кара сөз вариантын даярдап бүтүргөн. Бул басылыш азыркыга чейин көптөгөн изилдөөчүлөр үчүн баалуу маалымдама болуп саналат. Эми кадырман телекөрүүчү, дүйнөлүк экономикага назар салыңыз. Азыр болсо дүйнө жүзүндөгү экономикалык жаңылыктар менен көрсөтүүстү улантабыз. Евразия экономикалык биримдигине кирген мамлекеттер арасында баалуу таштарга 0,2 граммга чейинки чакан бриллиант таштарына мамлекетке кирүүдө салыктардан бошотуу чечими кабыл алынды. Кыргызстан, Орусия, Беларусь, Казакстан, Армения мамлекеттеринде зер буюмдарга керектелүүчү баалуу таштарды салыксыз киргизүү сунушу эркин товар жүгүртүүгө жол ачат. Учурда мындай жолдомону Орусиянын экономика өнүктүрүү министрлиги Евразия экономикалык комиссиясынын кароосуна жөнөттү. Бүгүнкү күндө баалуу таштарды ташууда башка өлкөгө кирүү салыгы 10-12 пайызды түзөт. Мындай демилге баалуу зер буюмдардын ИАЭП рыногунда кеңири тарап, анын баасы ылдыйлашына алып келет. Эгерде сунуш кабыл алынса, алтын, күмүш зер буюмдарга болгон баа 5% чейин арзандашы ыктымал. Интернет айдыңында коомчулуктун көңүлүн бурган кызыктуу окуяларга кесиптешим токтолот. Алатоо 24 каналынан алыстабаңыз. Алатоо 24 маалыматтык каналынын кайрадан эмне кеп рубрикасы улантат. Алдыда биз социалдык тармактарда катуу талкууланып жаткан айрым маалыматтарга токтолобуз. Студияда кызматта мен Тутан Мелисов. Саламатсыздарбы? Жогорку кеңеш Кыргызстанда унаанын каптал айнектерин караңгылатууга уруксат берүүнүн шарттаган мыйзам долбоору жактырылса, анын акысы 1 жылга 30-50 миң сом болушу ыктымал. Парламентте каралып жаткан бул документ соц желинин колдонуучулары тарабынан дагы талкууга алынды. Азыр тыюу салынганына карабай көпчүлүк айдоочулар машинесин караңгылатып жүрүшөт. Долбоор боюнча каптал айнектерди караңгылатууга такси, эл ташуучу жана жүк ташуучу автоунааларга уруксат берилбейт. Жакшы жаңылык, машинам бачагы чыккан, зато тонировка болот. Дагы эле чечиле элекпи? Шаарда машиналар жүрөт, уже тонированный. Айып болду деле 30-50 миң сом кылып койгула, же акча төлөп жүрө берсин, же экинчи караңгылаткыз болуп калат. 60 миң сомго машина алсаң, 50 миң сомго тонировка кыла турбайбызбы? Мен 100 миң болсо кылат элем. 200 миң кылып коюш керек, тонировка каалагандардын баары эле крутойлор. Аларда жогорку кеңештин кезектеги жыйынында ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев унаа айнектерин караңгылатуу кимдерге акысыз боло турганын айтты. Айнек караңгылатуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин 9-чу башкармалыгынын унааларына жана өлкөнүн жогорку жетекчилерине бекер болот. Социалдык тармактарда Бишкектеги номер 47-чи абактын кызматкери пара алып кармалганы боюнча тасма тарады. Маалымат болгондой, ал кызмат абалынан пайдаланып, абакта жазасын өтөп жаткан адамды коркутуп, акча талап кылганы аныкталган. Кармалган кызматкер бир жылдан бери соттолгондорду башка абакка котором деп коркутуп, акча алып турганы айтылууда. Это в качестве чего вы получили? Бишкектин мектептеринде 1-чи класстын окуучулары 14-19 февраль күндөрү эс алууга чыгары айтылып, аталган маалымат соц тармактардагы актуалдуу темага айланып, колдонуучулар тарабынан бир топ сын пикирлерге токтолду. Маалыматтарга караганда 1-чи класстын окуучулары бир апталык каникулга чыгат. Окуу процесси 21 февралда башталат. Башталгыч класстын окуучулары кошумча каникул күндөрү жалпы билим берүү уюмдарынан 2021-2022 окуу жылы үчүн базистик окуу планынын негизинде берилет. Анда комментарийлерге назар салалы. Негизи январда эле каникулун узартып коюу керек, июнь айында окуп жетишип алышат.
Каникулга чыгарбай эле саатын 9:20-га чылдырып койсо сонун болмок, эртең менен балдардын уйкусун бузуу жүрөктү оорутат. Жакшы болду, мына мынтип кар жаап турганда жыл үйдө отургандар жакшыго. Оору да күчөйт, эми суук түштү. Жакшы болмок балдар үчүн да, ата-энелер үчүн да. Илгери окуш үчүн жан талашчу элек, азыр ата-энелер балдарын каникулга тарады десе сүйүнүшөт го, билим алуу деген жакшы да. Дети, они должны учиться и учиться. Сейчас в стране эпидситуация улучшается, поэтому я думаю, о каникулах думать еще рано. Акыркы учурда балдар деле жакшы билим ала элек го, ковид деп жатып эле. Андан көрө тынч эле окушса жакшы болмок, бирок айла жок, кээде бардык нерсеге көнөбүз да. Мен үчүн балдарымдын мектепке барып окуганы эле жакшы эле. Карасу районундагы номер 83-чү Алишер Навое мектебинин мугалими 8-чү класстын окуучусунун бутун сындыра тепкени үчүн кылмыш иши козголду. Мугалимдин бул кылыгы соц желинин колдонуучулары тарабынан ар кандай сынга кабылды. Окуя боюнча жүргүзүлгөн соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы менен мугалимге кылмыш жаза кодексинин денеге атайлап оор эмес зыян келтирүү беренесине ылайык кылмыш иши козголду. Учурда шектүүгө айыбы угузулуп, бөгөт чарасы катары эч жакка кетпөө тууралуу тил каталынды. Жөн эле тепмек беле, окуучу ошого жеткирген деп көпчүлүк жазыптыр. Жеткиргенде да бутун сындыра тепкенге акысы жок. Окуучунун күнөөсү барбы жокпу билбейм, бирок 100% мугалимде күнөө. Эмне болгондо да эмнеге тебет, акысы жок, сабагын өтүп кетсин ары. Окуучу ошого жеткирген, окуучулар чектен чыгып жатат. Ушул турушта кетсек заман кандай болот билбейм. Сындыра чапканга акысы жок да. Мугалим жөн эле эскертсе болмок, кээ бир мугалимдер балдарга катуу тиет чынында. Жоопко тартыш керек, анча-мынча кокустатып койсо эч нерсе болбойт, бирок буту сынганча тепкелеген ашыкча деп ойлойм. Бул ал мугалимдин педагогикалык тажрыйбасы жок экенинен кабар берет. Аларда президент Садыр Жапаровдун 1-апрелден тарта бюджеттик тармактын кызматкерлеринин, анын ичинде мугалимдердин, милиционерлердин жана энергетиктердин айлык акысын көтөрүү планы тууралуу маалымат тарады. Мындай жагымдуу кабарды соц тармактын колдонуучулары жылуу кабыл алып, ой пикирлери менен бөлүштү. Мугалимдер менен чогуу иштеген башка кызматкерлер дайыма калып калышат, жетим баладай болуп. Аларды деле ойлоп коюшса го. Милициялардыкын көтөрбөй эле койсоңор болмок, шабашкалар аябай жакшы эле го. Гос жумушта иштегендердин айлыгын жакшы көтөрүп, коррупцияны аябай текшерсеңер болмок. Ато аз айлыктары, ошону керелден кечке иштеп анан аласың. Пенсияга деп кармап алат. Пенсияга жетесиңби, жетпейсиңби бир кудай билет. Мектепте ашпозчулардыкын да көтөрсө болот эле айлыктарын. Энергетиктер кудайга шүгүр жакшы эле айлык алышат, башка гос мекемелердикин көтөрсө болмок. Мугалимдер менен бала бакчанын тарбиячыларынын дагы айлыгы көтөрүлөбү? Медиктердин айлыгын көтөрсөңөр да жакшы болмок. Медиктер дагы айтылып жатпады беле 1-апрелден баштап көтөрүлөт айлыктары деп. Ошого деле нааразы болгондор чыгат, ушунча эле кошулдубу деп. Ушундай иштеп жатканына ыраазымын, рахмат сизге, президент. Туугандар, акырындан көтөрүлөт да баары. Буюрса жакшы болот. Эң биринчи адам пейил тоңдош керек. Баарын эле жамандай берсек периште бардык сөзгө оомин дейт экен. Ошондуктан жакшы тилек кылып сабырдуулук менен күтөлү. Өлкөбүз буюрса өнүгүү жолуна бет алды. Учурда Кытайдын Пекин шаарында өтүп жаткан олимпиадада карантинге алынган чет элдик спортчулар мейманканалардагы тамак аштын шарттарына жана сапатына нааразы болуп сүрөттөрүн жарыялашууда. Бул тууралуу маалыматты чет элдик спорттук басылмалар жазып чыкты. Маалыматка ылайык, Германиянын, Бельгиянын жана Россиянын спортчулары начар интернет, начар тамактануу жана Пекиндеги карантинге алынган спортчулар жайгашкан мейманканаларда машыгуу шаймандарынын жетишсиздиги сыяктуу жагымсыз жагдайларга туш болгонун айтып чыгышкан. Туук нетин бышырбай эле салып коюптур го. Кудайга шүгүр дешсин да, тим эле нааразы болуп кетишет. Баарына шүгүр деш керек. Барчылыкта жашап жатабыз. Бир күнү ушул тамакка да зар болуп калбайлы. Комментарийде тамакка сын тагып тоготпогондор. Туура, ал жака барган спортчулар жогорку деңгээлде жеш керек, бирок бул жактан сын такпайлы коюш керек. Баары эле идеал адам эмеспиз да. На вид не очень вкусно. Буга адам тойбойт го. Бул тамактарды көргөндө аппетитиң өчүп калат го. Ужаско, это Китай богатая страна. Нан кошуп койсо болмок экен. Дал ушундай маалыматтар тараган соң, эл аралык олимпиада комитети Пекиндеги олимпиадада карантинге алынган спортчулардын шарттары жана тамактануусу жакшырат деп убада кылды. Музыка.
Биз жогоруда социалдык тарматтардагы айрым маалыматтарга назар салып, интернет колдонуучулары тарабынан айтылып жаткан сын пикирлерине күбө болдук. Эгерде бул видеону сиз да көрүп жатсаңыз, анда лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыз. Кызматта мен Тутан Мелисов болдум. Кийинки эфирде кайрадан жагымдуу, жакшы маалыматтар менен жолугалы. Аман туруңуз. UFC уюмунун чемпиону мыкты мушкер кыргыздын сыймыгы Валентина Шевченко Facebook баракчасына 14 жыл мурун түшкөн сүрөтүн жарыялады. Мушкер айым социалдык тармакка өздүк эски сүрөттөрдү караганда жакшы көрөрүн жазган. Соңку жылдары өлкөдө жардам сурап кайрылган жарандарыбыз көбөйгөн. Кайрылган жарандарга коомдук телерадио берүү корпорациясы менен Элим Барсыңбы кайрымдуулук фонду биргелешип жардам көрсөтүп келет. Кайрымдуулук көрсөтүп келген фонддун төрагасы жана фонддун башкы кызматкери менен кесиптешим Тутан Мелисов алдыда маек жүргүзөт. Тутан, кеп кезеги сизде. Рахмат, Амантур. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз таң эрте күндөмү программасын атайын студиябызга чакырылган конокторубуз менен улантабыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору Элим Барсыңбы коомдук кайрымдуулук фондунун төрагасы Айдар Кубанычбеков агайбыз. Жана ошондой эле Элим Барсыңбы коомдук кайрымдуулук фондунун социалдык кызматкери Айдай Асанбекова. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Кутман таңыздар менен. Рахмат, берге болсун. Рахмат. Эми мына Айдар мырза, өзүңүз билесиз, коомдук биринчи канал менен мына Элим Барсыңбы коомдук кайрымдуулук фонду менен биргеликте мына көп жылдан бери жүрөктөн жүрөк атайын долбоорун уюштуруп келет. Бүгүнкү күндө бул тармакта кандай иш алып барылып жатат? Ушул долбоор өзүнүн максатына жетип жатабы? Ушул боюнча бир аз токтолсоңуз. Саламатсыздарбы, кутман таңыздар менен. Негизи ошо жүрөктөн жүрөккө долбоорубуз мынакей улуттук биринчи каналыбыз менен 2018 бери уланып келатат. Ошо 18 жылдан баштап канча деген 100 ашык адамга себеп болдуңуздар. Ошого терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Анан мынакей биз 18 баштап эмес, мынакей 21 жылдын эле бир маалымат иретинде менин кесиптешим Айдай бир маалымат бере кетсе, канча адам чыкты, кандай жардам алды, анткени телекке каршы бизде кайрымдуулукта мындай нерсе бар экен да, бир киши жарыяланат дагы, кийин ал эмне болду деген суроого көп киши жооп ала албайт. Биз болсо мына отчет иретинде эмне болду, кандай болду, ошо боюнча биздин кесиптешибиз Айдай аз толуктап кетсе. Айдай, анда сизге бул экран жардам берсе керек, бул жактан кененирээк түшүндүрүп берсеңиз. Саламатсыздарбы да бир жолу. Биз коомдук телерадио корпорациясы менен жүрөктөн жүрөккө долбоору ийгиликтүү ишке ашырып келатабыз. Бул эмне долбоор дегенде, бул долбоордун алкагында оор операция муктаж жана кымбат баалуу дарыланууга муктаж бир коомдогу аярлуу катмарлуу үй бүлөлөргө жана жаш бөбөктөргө жардам берип кетебиз да. 2021 жылдын отчетуна токтолсок, биз жалпы кайрылгандардын саны 25 адам болсо, биз Алатоо 24 менен биргеликте ошо 25 ичинен 11 адамга жардам көрсөткөнгө жетиштик. Бул болсо дагы чоң жардам, анткени көбү ошо дарысына же учуп баратканда операциясына бир чоң колдоо болду да. 11 адам жардам көрсөтүлүп, жалпы сумма бизде 303227 сомду түздү. Бул жакта графиканы көрүп жатканыңыздардай эле, андан тышкары ар бир үй бүлөнүн, ар бир баланын дагы каяка эмнеге сатталганын баардык отчеттор уже белгиленип бекилди да. Демек сиз айтып атканда кайрылгандардын саны 25 болсо, жардам алгандардын саны 11 болуптур. Эми калганы демек алдыда күндөрү жардам алат деген. Ар бирөөнүн өзүнүн кезеги менен чыгарат. Бизде Алатоо 24 менен 2 жума бою баардык түз эфирден, жаңылыктардан, ошондой эле YouTube каналдардан, Элим Барсыңбын өзүнүн социалдык баракчаларынан чыгарып, ар тараптан биз акча чогултканга, кайдыгер карабаган боорукер мекендештерден акча топтоп келебиз. Ошо алдыда турган өзүнүн кезеги менен дагы ошо 25 адам дагы кайрылгандардын саны ошо кезек кезеги менен чыгып жардам алып ала беришет. Түшүнүктүү. Эми Айдар мырза, мынакей сиз жетектеп келген коомдук кайрымдуулук фонду мына көптөгөн биздин мекендештерге чынында жардам берди. Муну айтпасак дагы биздин калың эл билип турса керек. Анан баягы ушул кайсыл бир жылдарга салыштырмалуу ушул бүгүнкү күндө элдин кайрымдуулукка болгон мамилеси кандай болуп калды? Негизи биз мынакей кесиптештерибиз менен дагы мына 3 жылдан бери кайрымдуулук маданиятын жайылтуу деген стратегия менен чыктык. Эмнеге? Анткени бул дагы бир маданият. Тилекке каршы бизде ушундай калыптанып калган экен, кайрымдуулук эле кылалы десең эле дароо эле бай, кедей, акча деп
айтышат. Жок, андай эмес. Ар бир инсан, ар бир пенде, ар бир киши аркалап келаткан кесиби менен эле кайрымдуулук кылса болот. Мисалы, алып баруучу болсоң, туура алып баруу, туура маалымат чагылдыруу, же болбосо мисалы дарыгер болсоң, туура диагноз коюу, бул да эң чоң кайрымдуулук. Ошонун негизинде мынакей, Кудай шүгүр, акыркы жылдары негизи 50-100 дагы 50-100ден айланса болот. Мынакей пандемия болду, билесиздер, пандемия учурунда мынакей биздин ыктыярчылар менен бизде ошо барбыз маданий чөйрөсүндө жүргөн биздин алып баруучу, ырчы, чоорчулар менен биргеликте көптөгөн 137 айылдан ашык айылга кирип, жети обузга, жети дубанга тең концентратор болобу, дары дармек болобу, врачтарды да колдоо ниетинде азык түлүк баскычалары, тамак аш жана башка жардамдар көрсөтүлдү. Мунун баардыгы кандай болду? Мунун баардыгы ошо 50-100дин жардамы менен болду, 50-100дин колдоосу менен болду. Анан баягы кайрымдуулук кылып атканда да эң маанилүү нерсе бул транспаренттүүлүк деп коет эмеспи? Ачык айкындуулук, отчетность. Ошол себептен мынакей биз жүрөктөн жүрөккө долбоорун келатканда да маалымат иретинде мына бул биздин баягы көрүүчүлөргө которуп атат да. 2 жумада бир чыгат дагы, 2 жуманын алкагында кайра отчет иретинде канча чогулду тыйынына чейин кайра онлайн бияка келип, мисалы үчүн тапшырылат ошо ээсине. Бул өтө маанилүү. Анткени билесиздер, бул кайрымдуулукту жамынып дагы туура эмес колдонгондор болушу мүмкүн. Ошол себептен биз дагы ар дайым үлгү болуп башка фонддорго дагы, башка ушул кайрымдуулук кылып жаткан инсандарга дагы келиңиздер, мына ушул форматта кылалы деген ниетте кылабыз. Анан билесиздер, мынакей Баткен окуясы болду. Баткен окуясында дагы мынакей Элим Барсымы коомдук кайрымдуулук фонду эң мындай чоң жардам берген ушул элдер да айтышты. Ушул биздин фонд болуп. Биз дагы кимдерге айтабыз? Биз бул бир эле Кыргызстандагы эле биздин мекендештерибиз эмес. Мисалы, ошол эле Баткен окуясында пандемия учурунда биздин ушул Европада жашап аткан биздин мекендештерибиз, Кореядагы мекендештерибиз, Россияда, Казакстандагы, Америкадагы мекендештерибиз өтө чоң салым кошуп келет бул тармакта. Анан сөзсүз түрдө ар бир нерсени мынакей тыйынына чейин биз кайра отчетун берип, мынакей кандай болду деп. Баткен окуясы боюнча айтып кетели, маалымат 30дан ашык айылга барып, ал жактагы жабыр тартып калганда инсандарга, үйү күйүп кеткендерге, жабыр тартып калгандарга дагы баягы биринчи, экинчи категория, үчүнчү категория деп жаракат алганын оордугуна байланыштуу баягы ушинтип каражат менен аманаттарды акчалай түрдө тапшырып бердик. Маектин соңунда мындайдай сизге суроо бергим келип турат. Ушул Элим Барсынбы коомдук кайрымдуулук фонду чынында көп иштерди аткарып келет. Өзүңүз социалдык кызматкер катары сиз дагы баягы жарандар менен баарлашып, алардын баягы эмнеге муктаж экенинен сиз дагы кабар алып турасыз да анан бүгүнкү күндө өлкөдө баягы ушул муктаж болгондордун көбүнчөсү эмнеге муктаж болуп жатат? Алардын баягы ден соолугу уна байланыштуубу же кандайдыр бир үй бүлөлүк шарттарына байланыштуубу дегендей. Чындыгында биз социалдык кызматкерлер күндө фондто биз биринчи, үчүнчү, бешинчи күндөр кабыл алуу күндөрү болот. Андан күн экинчи, төртүнчү күндөр социалдык изилдөөгө чыгабыз да. Бирок ошо кабыл алганда бизде ар кандай үй бүлөлөр жардам сурап келет. Бизге көбүнчө оор операцияга жардам келсе, биз ошо Ала Тоо 24 менен биргеликте ошо маселени чечкенге аракет кылабыз. Андан тышкары жалгыз бой энелер, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, жетим калган балдар менен да иштешип келебиз. Азыр мындай акыркы тапты карасак, ушу пандемиядан кийин бизде Кыргызстанда өтө жумушсуздук күч алып, күндөн күнгө муктаж адамдар дагы аябай көбөйүп атат. Муну байкасак болот. Мындай биздин статистиканы карасак, эгер пандемияга чейин айына бир 30-20 адам айына кайрылса, азыр биздин муктаж болуп кайрылган, жумуш издеп кайрылгандардын саны эки эсе көбөйдү да. Биз жөн эле ал үй бүлөлөр менен кабыл алып, анан жардам көрсөтпөйбөстөн ар бир үй бүлөгө да социалдык изилдөө жүргүзөбүз. Биздин өзүбүз социалдык кызматкерлер, психологтор алып, үйүнө түзмө түз барып иштеп, анан жөн эле жардам көрсөтпөстөн биздин эмгекчил үй бүлө долбоору алкагында ал үй бүлөлөргө иш орду менен камсыздап, эмгекип үйрөтүп, андан тышкары ошо жөн эле баягы иждивениеске көнбөй, өз алдынча да иш алып барып кеткенге дагы үйрөтүп келебиз да. Бул көбүн эсе жалгыз бой калган энелер, көп бала үй бүлөлөр менен иштеп келебиз. Биз мына бир статистика чыгардык. Жалпы Кыргызстан боюнча биздин Элим Барсынбы бир жылда канча адамга мындай эмгекке үйрөтүп ушул чакырчылыктан чыкканга бир себеп болду деп. Жакшы бир статистика чыкты. Жалпысынан бир 40га жакын үй бүлөнү чакырчылыктан чыгарганга себеп болуп турабыз. Бул кандай? Баягы жана айдай кесиптешим айтып кеткендей,
тигүүчүлүк өрөтүп, ана адамдын жөндөмдүүлүгүнө жараша келгиле. Жата берсек, о азык-түлүк бересин, ал алат жеп, анан кайра сурайт. Андай эмес. Келгиле мындай силер да аракет кылып, деп ошол себептен мисалы үчүн психологдор чакырып, буларга насааттарды берип айтып, үйрөтүп, керек болсо баягы чакан бизнес пландарды жазганга чейин жардамдашып, анан ошентип баягы өзлөрү эмгек кылып кетсин деген ниетте үгүттөп келатабыз да, негизи пропагандалык. Анткени бул да өтө маанилүү экен. Баягы жөн эле алып коюп эле анан мен муктажмын мага эле бер эмес. Анткени биз да ушинтип мамлекетибизге бир салым кошолу, мамлекетибизге бир жардам кол сунаалы деген ниетте ошондой формат көрсөтөбүз. Мисалы, ошол эле муктаж үйлөрдүн балдарына Билим Инвест деген долбооруз бар. Бул долбоор алкагында биз мисалы балдарына, өсүп келаткан кичинекей балдарга бала бакчалар менен сүйлөшүп, ушу бала бакчалардан аз окутуп атабыз мисалы. Англис тилин үйрөтүп баштагандарыбыз бар. Кадимкидей кызыгуу менен окуп атышат. Анткени билесиздер, билимсиздикти чечип алсак, жакырчылык да чечилет, экономикабызга да салым болот. Бул баягы бир чоң бир тармак. Ошол себептен баягы кайдыгер эмес болгон ар бир жараныбызга, мекендешибизге кайрылып кетебиз. Баягы колдон келишинче ошо жарандарыбызга, мекендештерибизге кол сунуп калсак, жакшы болот. Силерге чоң рахмат, ушинтип келип, таңерте маек куруп бергениңиздер үчүн рахматыбызды айталы. Ар дайым силерде ийгиликтер болсун, кайрымдуу инсандар көп болсун деген тилегибизди айталы. Рахмат. Күнүбүздү кайрымдуулуктан баштайлы, анан учурдан пайдаланып ушул Ала Тоо 24 эмгек жамаатына дагы терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Маалымат иретинде айталы, Ала Тоо 24 ушул эмгек жамааты өзүнүн бензинине, өзүнүн журналисттери барып ушунун баардыгын бекер тартып чагылдырып берет. Бул дагы кайрымдуулук, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат силерге дагы бир жолу. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз таң эрте мына ушундай күндөмү программасынын алкагында Элим Барсынбай коомдук кайрымдуулук фонду жана коомдук биринчи канал менен биргеликте өткөрүлүп келген жүрөктөн жүрөккө долбоору тууралуу сөз кылдык. Андыктан биздин канал менен бир болуп кайрымдуу инсандардын катарын толуктайды деген жакшы тилек менен бүгүнкү маегибизди жыйынтыктайлы. Ал эми кайрадан эфирде эстафетаны кесиптешим Амантур Төрөбаевко узатам. Лайв студиясынан силерди кайрадан тосуп алат. Программабызды улантабыз, кадырман телекөрүүчүлөр, маданият жаңылыктарына кайрылсак. Кыргыз Республикасынын эл артисти, композитор, профессор, маданиятына эмгек сиңирген ишмер, даңк медалынын ээси, билим берүүнүн мыктысы Жылдыз Малдыбаева акыркы сапарга узатылды. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин басмасөз кызматы маалымдагандай, маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнаты анын кесиптештеринин, туугандарынын катышуусунда аларча көрүстөнүндө өттү. Анда Жылдыз Малдыбаеванын өмүрү, чыгармачылыгы, адамдык бийик сапаты тууралуу жылуу пикирлер айтылып, эскерилди. Эске салсак, 8 февралда Жылдыз Малдыбаева 75 жаш курагында дүйнөдөн кайтты. Ал СССРдин эл артисти Токтогул Сатылганов атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, кыргыз профессионал музыка искусствосунун негиздөөчүсү Аблас Малдыбаев жана кыргыз СССРнин эмгек сиңирген артисти Байтипа Малдыбаеванын кызы. Балалык күндөрү согуштан кийинки мезгилге туш келген Жылдыз Малдыбаева чыгармачылыкты туу туткан үй бүлөдө тарбияланып өскөн. Ал атасы, даңазалуу композитор Абдылас Малдыбаевдин жолун улады. Достигла благодаря своему труду. Чоң атабыздын 4 баласынын кичүүсү ачык айрым адилеттүү эле баарына өзүнүн эмгеги аракети менен жетти. Лауреат премии Ленинского комсомола республики, композитор Жылдыз Малдыбаева. Жылдыз Малдыбаеванын кыргыз музыкасына кошкон салымы баа жеткис. Муну чыгармачыл чөйрөнүн өкүлдөрү тастыктап, талыкпаган эмгегин эске салышууда. Ал Кыргызстандагы алгачкы аял композитор катары белгилүү болду. Музыка дүйнөсүнүн алдыңкыларында Малдыбаеваны устат, мугалим катары баалашат. Кыргызстанда биринчи болуп ушу композиторлук кружокту курган киши ушул эжебиз. Чоң-чоң жакшы балеттерди, симфонияларды, симфониялык чыгармаларды, камералык чыгармаларды анан өзгөчө ырларды эң бир сонун жогорку деңгээлде профессионалдык көз караш менен жазган, аркасында жайнаган окуучулары бар, анын музыкасын сүйгөн сүйүүчүлөр бар. Малдыбаева өз ишмердигинде чыгармачылык менен мугалимдикти айкалыштырып, педагогикалык институтта Мурас ансамблин негиздеген. Ондогон обондор менен иштеп, талыкпаган эмгеги менен таанылган инсандын каза болгону тууралуу кабар 8 февралда тарады. Маданиятта татыктуу эмгек өтөгөн таланттуу композитордун сөөгү аларча көрүстөндө жерге берилди. Калыгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.
Бишкек шаарында Кыргыз Республикасынын баатыры Турдак Унусубалиев аттуу китептин бети чыгарып болду. Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Маалымат кылайык, аталган китептин автору маданиятка эмгек сиңирген ишмер Айкөл Манас фондунун төрагасы коомдук ишмер Бактыбек Максутов. Иш-чара Кыргыз улуттук тарых музейинде өттү. Кыргызстандын өнүгүшүнө бүтүндөй өмүрүн арнаган Турдак Унусубалиевдин өмүр жолуна, ишмердүүлүгүнө арналган китеп жарык көрдү. 60-жылдардан баштап Унусубалиевдин жетекчилиги менен Кыргызстандын экономикасын, илими менен маданиятын өнүктүрүү, калк турмушун жакшыртуу боюнча зор иштер жүргүзүлгөн. Автор басылма аркылуу улуу инсандын дал ушул жасалган эмгектерин элге жеткирүүгө аракет кылган. Бул ишим менен мен легендар парламентте чогуу депутат болуп калдым. Анан ошондон баштап жанында жүрүп көп сөздөрүн угуп, кеңешин угуп жүрдүм. Анан ошондон менде ой пайда болду. Ошо кишинин эмгектерин кийинки муундар билсе, кийинки муундарга жеткирсек деген. Анан ал кишинин көзүн түрүсүндө эле бир нече макалаларды жаздым. Анан кийинчерээк анан ушу китепти чыгардым. Эмгек 2000 нускада басылып, бардык урактагы окурмандарга арналган. Басылма Кыргызстандын тарыхын изилдеген адистер үчүн эле эмес, өсүп келе жаткан муун үчүн да. Руханий, адеп-ахлактык жактан тарбиялык мааниси чоң. Эскини эстебесек, жаңыга кантип кадам шилтебиз? Ошол учурдагы мына ушул учурда ушундай адамдардын наркы, нускасы, тажрыйбасы өтө керек болуп турат. Бул китеп айтып атпайм, өзүнүн окуучуларын табат, өзүнө кызыктырган адамдарды табат деп кеңири талкуу жарата турган, көп жаштарыбызга үлгү боло турган жагдайларды кеңири жазган китеп болду деп эсептейм да. Бул китеп биз үчүн абдан керек. Мындай китептер чыгып туруш керек. Бай материалдар менен, жаңы материалдар менен, анан жаңы көз караш менен жазылган китеп экен. Менин оюмча келечек муун үчүн, керек болсо азыркы саясатчылар үчүн бул китепти жакшылап бир окуп, анан бул китептен көп бир тарбия таалим ала турган жактар бар да. Турдак Унусубалиев советтик доордо Кыргызстанды чейрек кылым жетектеген. Бул убакыт аралыгында республика аймагында бир топ ишкана, ГЭС, аэропорт, маданият, билим берүү жайлары курулуп, Фрунзе шаарында филармония, тарых музейи, Алатоо, Жеңиш аянттары, Борбордогу жер өтмөктөрү ишке берилген. Мамлекеттик ишмердин өлкөгө сиңирген эмгеги, тарыхтагы ролу аталган эмгекте таасынча кылдырылган. Перизат Куттубекова, Нуркамиль Асанов, Алатоо 24. Ушун менен Алатоо 24 каналынын бүгүнкү күндөмү программасы өз ишин жыйынтыктайт. Студияда кызмат Амантур Төрөбаев болдум. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Саламатта калыңыздар.